жасап жүрүп атат. Кыз кылды. Той дегенде эле биринчи биз эмнеден баштайбыз? Эң эле кыргыздын улуу болгон нан, нандан боорсок баштайбыз. Бул боорсок эң улуу кыргыздын улуу тамак болуп эсептелинет. Аш болсо да, той болсо да биринчи боорсоктон баштайбыз. Биздин бүгүнкү фестивалибиз ушундай боорсок чыттанып турсун, боорсок чыттанып турсун деп ушундай боорсок жасап жатабыз. Сүт азыктары. Анын ичинде кымыздын эле 12 түрү коюлган бул дастаркондогу даамдардын жасалышындагы өзгөчө. Ар биринин аталышына жараша даярдалышы дагы чоң эмгекти талап кылат. Мындай суусундуктар Ат Башы районунун Акмоюн айылынын тургундары тарабынан жасалган. Кымыздын үрпү, балгымыз, наккымыз, кымыздын гүлү, сары самал, сүтүн да алып келдик. Балгымыз, ууз кымыз деген болот, жаңы бей туугандагы ууз кымыз деп айтылат. Анын ичинен дагы көөрчөк кымыз деп коет, айран кошу, нак айран кошулган. Да, ушул 12 түрү бар бул жерде. Буйгымыз дагы бар ичинде. Ал эми кой, эчки жана бодо малдардын эттеринин түрүн даярдап келген Карасуу айылынын тургундары мейманга устукан тартуу маданиятын көрсөтүп, айрыкча олобо, жүргөмдөрдү жасоонун өзгөчөлүктөрүнө токтолуп көрсөтүштү. Койдун же козунун өпкөсүн алабыз, алгандайын алгач аны кустуртуп, тазалап алабыз, ичине суу жүгүртүп. Андан кийин көлөмүнө жараша 5 литр, 6 литр, 10 литрге чейин сүт кетет. Ал сүтү ысытып алабыз, сары майды эритип кошобуз, татымына жараша туз кошобуз, анан өпкөгө куюп алабыз. Өпкөнү куюп алгандан кийин анын кекиртегине болсо кара кесек эттен алып салабыз. Ошо менен байлап анан корообузду казанга салып пышырабыз. Мергенчилердин тамагы болуп эсептелет, жабы өйрөк деп. Мергенчилер атып ташка корумда, отко корумда бышырып жеп ушуларды күн кечиришкен да. Ар бир кыргызстандын маданияты, салты боюнча жылкы сойгондо да учат тартылган аябай сыйлуу конокторго. Кыргыз даамын даңазалаган иш-чарада улуттук тамак аштардын 200 ашуун түрлөрү коюлган. Анда өзгөчө басым унутта калып бара жаткан нукура азыктан жасалган дүйүмдөргө өзгөчө басым жасалып, баа берилди. Ундан жасалган даназыктардан илгерки ошо ата бабаларыбыздан бери илгерки жасалып жүргөн калама, каттама, кошкон май, баягы кыргыз эли көчмөн эл болуп көчүп конуп жүргөн үчүн бузулбаган, бүгүнкө чейин сакталган тамактарды, нандарды жасашып көчүшкөн. Андан кийин ошо аттар өзгөрүп улам бара бара, бирок баягы жазалуу эле ичип жеп жүрөбүз ушулардан. Бүт отко бышылган нандар, мешке бышырылган нандарыбыз бар, көңкөгө бышырылган нандарыбыз бар, дандырга, казанга жаап. Ушу илгертеден кыргыз элибиз бузулбаган, көпкө сакталган көчмөн элдин тамак ашын алып келдик ушул фестивалга даярданып. Башкы максат улуттук тамак аштарды жандандырып жайылтууга карата ишкерлерге кеңири мүмкүнчүлүктөрдү түзүүгө, камылгаларды ишке ашыруу болуп саналат. Ааламдашуу заманында бизге улуттун генофонду сактап калуу жана улуттук тамак аш коопсуздугун камсыз кылууда биздин өзүнүн улуттук азыктарыбызга негизги экономикалык басымды беришибиз керек. Жана муну келечекте өндүрүштүп өндүрүүгө дагы кеңири айлантып биз нукура өзүбүздүн азыктарыбызга кайтышыбыз керек деген бир максаттарды коюп жатабыз. Албетте эң негизги кийинки муунга өзүбүздүн ушу каада саап нукура өзүнүн маданий мурастарыбызды кайрадан калыптандырып жакшынакай өткөрүп берүү ушу иш чаранын негизги максаты. Кыргыз даамын даңазалаган иш-чарада беш бармак жасоо боюнча сынак өткөрүлүп, анда эттин тууралышы, камырдын даярдалышына карата баа берилип,
ата бабалардан сакталып келеткан тамак берүүдөгү маданиятына дагы көңүл бурулду. Жанагындай аш казанга сиңимдүү болсун, ак сакалдарга тартканда ошо жегиликтүү болсун, ошо сиңимдүү болсун деп ак сакалдарга туурап бергенбиз. Тестерден кыргыздар эгерден беш бармакты анан ошо кол менен алып кол менен жеген. Деги эле улуттук даам унутулбайт демекчи, бүгүнкү күндө дал ушул Атбашы жергесинде өтүп жаткан этнофестивалда кыргыз элине таандык унутта калган жүздөгөн тамак аштар мына ушул көргөзмөдөн орун алды. Алардын бири Кара Суу айыл өкмөтүнүн айымдары дагы 200 жакын унутта калган азыктарды алып келишкен экен. Ал эми менин колумда турган көже деп аталат экен. Баягы көпчүлүктүн өзгөчө бир суроолорунан болду окшойт, кызыгууларын жаратты. Айтып берсеңиз, ушунун жасалыш ыкмасы кандай эреже? Бул фестивалга биз 200 ашык кыргыздын улуттук даамдарын алып келдик. Биз анын ичинен унутта калып бараткан өзгөчө делген бул көжөнү алып келгенбиз. Көжө кадимки эле буудайды кызытылган казанда жакшылап куруп алган соң аны кайра бир аз суу куюп кайнатып алабыз. Андан кийин сүзмө катыкталып ага ушундай болуп жазалат. Бул даам болсо өзгөчө адамга жакшы бир эме берет, топук тартуулайт, анан тамак сиңирүүсү дагы абдан жакшы болот. Адамдын табити ачылат муну ичкен сайын. Ошондуктан бул унутта калып бараткан ушул улуттук тамагыбызды биз дагы бир жолу кыргыз элине даңазалоо максатында ушулду даамды алып келгенбиз. Ушул баягы унутта калган деп атпайсызбы? Бүгүнкү күндө ушуну жайылтуу дейбизби? Деги эле азыр кандай кабыл алып атышат ушуну көчө деп? Эми эле көрүп кетишти, бул даамы аябай жакшы экен дейт. Мындай табитти ачып кайра кайра жегини келтирет экен адамдын. Көп дагы жасасаңыздар ушул азыркы күнгө балдары кийинки келечек муунга калтырганга аракет кылып ушуну эл алдына алып чыгып атабыз. Негизинен 35 чөпкө сертификат алып жатабыз. Мурун 5 чөпкө барла. 40 түрлүү чөп ушул бийик тоолуу Теңир тоодон терилет. Эң негизгиси тамырлар, мунун дарылык бөлүктөрү бар, тамырлар жана мөмөлөр, ошондой эле гүлдөрү, дарылык бөлүгү чөптөрү жалбырактуу болуп бөлүнөт. Анан эми ушул бизде ушул экспортко Кудайым буюрса ушул англис тилине дагы коробкаларыбызды чыгарып ушундай сбыт иштеп атабыз. Эми биз ушул дары чөптөр менен катар эле мынакей ушул ат башы ак балы бал аарычылык менен дагы алектенебиз. Ушуну дагы көп жылдан бери алып келатабыз. Бул өзү мынакей Гамбург шаарына дагы күзүндө ушул ата мекендик өндүрүүгө үчү катары барып келдим. Андан кийин Парижге да бардык, ушул ата мекендик өндүрүү чыгарса ууда эле. Кытайга бардык, экспого барып келдик август айында былтыркы жылы. Анан быйыл дагы ушул чакырыктар болуп атат Кашкарга. Анан ушул биздин балыбыз келечекте ушул Кытай менен эме болуп атат. Келечекте ушул чыгат деген үмүттөбүз. Себеби буга биз подарочный кылып башкача бир деңгээлде чыгаралы деп турабыз. Кыргыз даамы фестивалында кымыз номинациясы боюнча биринчи орунду камсыз кылгандыгы үчүн жана 10,000 сомдук сертификат менен ак боюн айыл өкмөтү сыйланат. Соңунда ар бир нукура таза даамдар үчүн акчалай сыйлыктар тапшырылды.